Австралиялык эки жаш бата ажырашуу боюнча рекорд коюшту. Алар нике күбөлүгүнө кол койгон соң кайра ажырашууга арыз беришкен. Бул тууралуу Novosti.com сайты жазып чыккан. Ажырашууга биринчи болуп келин арыз берген, себеби ал той аяктала электе эле күйөөсүнө көзүнө чөп салганын байкап, терс кадамдарына күбө болгон. Той башталгандан кийин 27 жаштагы күйөө жолдош ортодо көрүнбөй калат. Аны издеп чыккан келиндин атасы күйөө баласын ашканадагы кызматчысы менен чогуу көрөт. Алкоголдук ичимдикке шылкыя тоюп алган жигит өз тоюнда башка айым менен жыныстык катнашка барган. Окуядан кийин тойдогу коноктордун баары үйлөрүнө кайтышып, ал эми келин ажырашуу үчүн сотко кайрылган. Акырында үй бүлө тургузуу үчүн жаңы эле кошулушкан жаш жубайлар кайра эки бөлөк жолго түшүштү. Улак Назарниус.